Алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоздор! Биз бүгүн сиздерге Ноокат районуна караштуу Баарын айылынан сиздерге салам айтабыз. Ушул өспүрүм сатылат экен, үстүндө Риза чабандоз маалыматты берет. Бизден алыстабай байкап туруңуздар, туугандар. Маалыматыны сурап өтөбүз. Мына акасы маалыматты берип атты эле. Риза дагы өзүңүздөр байкагандай эле көп аттарды чыгарып жүрөт. Бул кандай ат болду, эми маалыматын чогуу сиздер менен күбө болобуз, туугандар, бизден алыстабаңыздар. Кашка ат экен, мына беш кашка экен жаныбар. Риза, ассалам алейкум. Ассалам. Кандай, жакшысыңбы? Ассалам, жакшы. Иштер жакшыбы? Жаңы ат келиптир да, беш кашка экен жаныбар. Беш кашка. Беш кашка экен а? А, беш кашка. Алдыга пайпак кийгизип коесуң жаныбар. Породасы кандай мунун, Риза? Чисто дончак. Чистый дончак. Мына жылтырап турат өзү, алтын түсмөл болуп, а түстөрү дагы, жал куйруктары суюк, буту колу тазабы? Таптаза. Бүгүн акаң жокпу? Кечээ Ташулакка бардым, эртең жикче издеп алдым. Пайпак. А бул улакка салдыңбы? А. Жакшы барды, учуп кетти. Кирип чыгыш кандай экен? Жакшы чыкты. Жакшы чыктыбы? А. Бияка бурсаң эми, ылдыйга мындай кирип чыгабы экен топко, а? Алдым кетти. Жал куйруктары суюк, кайтара бер. Көрүп турасыздар. Бою канча экен, боюн өлчөдүңөрбү? Жок, 1.60 чыгады, жок балам. 1.60тан жогорурактай, а? 1.60 деп кое берели, 1.60тын тегереги. Мына кабак кашын көрүп турасыздар. Дончак издегендерге. Буга кайманат коюлганбы, коюлган эмеспи? Жок, коймады. Кайманат коюлбады. Жок. Кандай жаш, кандай эми, жашына сурап Жазга атпызбы? 3 жашар. Жазга 3 жашар. Кунан балы? А. Кунанды чаптыңар? А. Кулун тиш менен экен жаныбар, э, жекеленин. Жазга бышты болот экен да жаныбар, а? Мына көрүңүздөр. Нелерин көрсөтүп бересиң, Риза? Көрсөтөбүз колдон келди. Колдон келишинче. Наракка бурсаң, мындай сорларын, чаткаяктарын да тартайлы, токтотуп тур. Үстү кандай, үстү? Толук эйле. Толукпу? Колго жоош эле экен, кандай жеп ичет экен, жеп ичиши? Жебишиге гарантия. Жеп ичишине жооп. Жок. Айда анда бир көрөлүчү. Көрсөткөнүн көрөлү, анан баасын айтасыңбы? Баасына токтолобуз, туугандар. Мына колдон келишинче көрсөтүп берем деди Риза чабандоз. Чабып кетти. Дончак. Мында көрдүңүздөр дончактын, дончак издегендерге. Кличка коюлбады дедиң, э? Жок. Кайтарчы эми, Риза. Мунун акаң сатабы, өзүң сатасыңбы? Акем сатат. Акең сатат. Эми, Риза, баасын канча деди акең дончактын? 3100 доллар. 3100 доллар. 3100 доллар экен, туугандар. Номери канча менен эле? 0997. 0997. 86 86 76. 86 86 76 номерине байланыша бересиздер, туугандар. Кунанды көрдүңүздөр, тарбияласа болот, туугандар. Жашы жаш экен. Дончак сүйүүчүлөргө мына дончакты баарын айылынан тарттык, туугандар. Жаккан болсо байланыша бересиздер. Колдон чыгарбаңыздар, туугандар, мынакей. Саламатта калыңыздар.